Саламатсыздар, урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрүм. Сиздерди каналдан көргөндө абдан кубанычтамын. Анан бүгүнкү тема, кызыктуу тема. Бул эң жакынкы келечекте эмне болот деген тема да. АКШ'ын чоң катарлары жана келечеги. Ушуну бир карайлы. Албетте, бул жерден биз бир гана геосаясат маселелерин карайбыз. Эми негизи АКШ бир кезде согуштук кандайдыр бир аракеттер менен жеңген өлкөлөр же болбосо кандайдыр бир деңгээлде өнүктөш болгон өлкөлөр бүгүнкү күнү гүлдөп жатышат. Бул деген Жапония АКШ'га 2 ядердик бомба ыргыткан согушту токтотуш үчүн. Германияны Firestorm кылып туруп, Дрезден менен кошо толук кырып салышканда бир кездерде АКШ жана өнүктөштөр СССР экөө. Азыр эң күчтүү Евро биримдиктин өлкөсү Түштүк Корея, бул дагы баягы 2 өлкө СССР менен АКШ экиге бөлүп салган мамлекет, бирөөсү Түндүк Корея, бирөөсү Түштүк Корея. Бүгүндө Түштүк Корея аябай бай. Анан Тайланд. Тайланд болсо, буну эч ким эч качан басып алган эмес. Бирок Тайландтын кээ бир баягы белгилүү бизге, мисалы үчүн, ошол эле леди бойлор болбосо эле, калган бар жакшы мындай кандайдыр бир өнүгүү нугунда эч бир мамлекети бузулбай, бийлиги бузулбай, өзүнүн нугу менен кетип баратат эмгичекте королдук болуп. Бирок АКШ тийип өткөн башка да өлкөлөр болгон. Анын албетте тийгизген таасири аябай терс болгон да. Бул деген Мексика кошуна. Мексика согуштан жеңилип АКШдан андан ары эмгичекти жакшы өнүгүү албай жатат. Мисалы үчүн ушул эле баягы Сомалиге АКШ кирип туруп согушуна кийгиличти эле бекер ООНун мандаты менен кайра утулуп чыкты. Ошол эле Либерия деген баягы АКШда кулдарды боштондукка чыгарганда кээ бир кулдарды кайра Африкага жиберишкен, акча беришкен, курал беришкен. Алар болсо Либерия мамлекетин түзүп, ал мамлекет дагы өтө Африкада стабилдештирүүгө эч кандай салым кошпой, тескерисинче стабилдүү жашоо кылбай баягы туруксуздукту пайда кылууда Африкада. Ошондой эле Кубадан дагы Жан Батист Америка Кошмо Штаттарынын колдоосу менен келатты эле, анан баягы Фидель Кастро келе калып, Жан Батист ыргыта калып, кайра баягы Америка Штаттары ошол жерден дагы көп уят болгон. Албетте, негизи эгерде карасак, дагы кошумча мамлекеттер бар ошондой эле. Ошол эле Колумбия, ошол эле Панамага АКШ түзмө-түз кийгиличкен баягы мамлекеттин марионеттик мамлекет түзүп, баягы Панам каналын казыш үчүн жана аны башкарыш үчүн. Тагы Вьетнамды алсак, Вьетнамды АКШ керек болсо талкалап салган. Бүгүн кайра Вьетнам АКШга башкача карап атат. Коммунизм менен жүргөн Вьетнам акырында баягы мурунку коммунисттик өлкөлөр мурункудай ресурс бербей калгандыктан бүгүнкү күнү кайра капитализмге өтүп атат да, ийгиликтүү. Ошондой дагы АКШнын баягы уят болуп калган учурлары болгон, же болбосо жыйынтыктуу иши кылынбай калган учурлары болгон. Бирок негизи карасак, эң чоң бүгүнкү күнү Америка Кошмо Штаттарынын коомунун жанакы ойлонгуч адамдардын, көрөгөч акылдуу адамдардын аябай катуу баягы ой жүгүртүүсүн жана мындай кандайдыр бир травмасын, мындай жан дүйнөсүнө кетирген травмасы бул Ирак. Иракка 2 жолу кийгиличти АКШ, 2 жолу кийгиличип Ирак аябай катуу диктатура болуп, дүйнөдөгү баягы нефть баасын аябай көтөрүп, Иранга кол салып, АКШнын жардамы менен, анан АКШга каршы Кувейтке кайра кол салып ушундай болуп атканда Ирак АКШ талкалады. Бирок модернизация кылып жаңы баягы Жапониядай же Германиядай гүлдөтө алган жок. Анткени баягы негизи ийгиликсиз иш аракеттер болуп кетти. А эмнеге ал иш аракеттер ийгиликсиз болду да? Биринчиден баягы жергиликтүү өзүнүн маданий жетишкендиктерин же жергиликтүү баягы өзүнүн өзгөчөлүктөрүн Америка Штаттары эске алган жок да. Албетте, ошол башаламандык, туруксуздук жакынкы чыгышта атайын баягы өлүмгө караган философия болорун баягы жихатчилер, баягы ошо федаиндер, өзүнүн жан кечтилер ушул идеологияны түшүнгөн жок да АКШ. Анан ага башкача подход менен, башкача жол менен келиш керек эле, бирок ал жолго бара алган жок. Анан биринчиден эң биринчи чоң катасы баягы Саддам Хусейндин чоң армиясын жана бас партиянын мүчөлөрүн бүт баарын баягы көчөгө айдап салды. Ал профессионалдар өзүнүн ордун таппай башка өлкөлөргө көчүп, аскерий профессионалдар болсо атайын өзүнүн жеке армияларын түзө баштап, жеке аскерий кыймылдарын түзүп, бийлик үчүн күрөшө башташты. Бул нерсе
çoğun turuksuzlukka alıp geldi de. Albette bayağı bu çoğun kata bolçu. Irak'tın armiyasının çıkarbaş kerek bolçu bayağı mamlekettik kızmattan. Mamlekettik kızmatta kaltırıp alarga jumuş beriş kerek bolçu. Birok AKŞ teskerisinçe oylongon. Oşol araketter anan DAEŞ'tin payda oluşuna alıp kelgen. AKŞ bir gana şiitterge bayağı basım jasap alar men iştegen sunnitterdin köpçülügü aga karşı çıkışkan. Uşintip anan DAEŞ payda bolot dagı. DAEŞ menen dagı bir neçe jıl AKŞ soğuş бүт жакынкы чыгышты жардырып ийет бул нерсе. Араб жазы келгенде дагы чоң стабилдүүлүктү ошо бузган нерсе ошо DAEŞ болот да. Америка Штаттары же атайын ошону кылды. Же бирок тарыхын изилдесек жок. Атайын кылган эмес, бул таза, таза баягы тартипсиздик, таза, таза баягы акылдын жетишпегендиги болуп кетти деп эсептесек болот. Анткени эгерде 2-чи дүйнөлүк согушта акылдуу адамдар маршал генерал өзүн планын сунуштаса, кантып Европаны калыбына келтирет, кантып баягы индоктринация кылат, үйрөтөт кайра баягы билим берет, кайра тынчтык жашоого кайтарат, кантып Жапонияны ошо тынчтык жашоого кайтарат. Ушул план менен келсе, акчасын көтөрүп алып. Булар болсо андай плансыз келип, акчасын салып баштап, күндө баягы согушка, күндө коррупцияга көнүп калган элди кайра демократиялык институттарды түзгүлө деп күчтөп, эч кандай жыйынтыкка жетишкен жок да. Албетте, инфраструктура коррупциянын аркасынан начарлап, инвесторлор баягы бул саясий туруксуздуктун жогунан качып, акчасын чыгарып, ушул мамлекет такыр өзүн багын көрбөй калды да. Талкалган үстүнө өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып салды да. Артык кылам деп атып тырдык кылып алды да Америка Штаттары ушул жерден. Анын канча ичинде администрациясынын бири баягы каршы чыгат да, жок деген биз деген ушу өзүбүз жок американча кылабыз деп. Башкалары оппозициясы өзү Американын айтат силер туура эмес кылып атасыңар, булардын башкача бир жол менен иштеш керек. Буларга диктатура керек, буларга күчкө салып окутуш керек. Буларды кандайдыр институтту үйрөтүш үчүн бир нече жыл диктатураны улантыш керек. Булардын баарын иш менен камсыз кылыш керек деген айтса дагы, алардын жумуштан алып салып, ага каршы чыгып администрациялар, борбордук администрациялар эч кандай жыйынтыкка келген жок. Андан үстүнөн дагы ошо НАТО өлкөлөрү жана буу мандат берген өлкөлөрдүн өкүлчүлүгү, анын ичинде Казакстанда жүрөт, башка да өлкөлөр жүрөт, мына кийин картада көрүп атасыңар. Алар ошол Ирактын жерине болгондугу Иракка өзү оккупациядай сезилди дагы, анан ошого дагы эл тынчыбай койду. Коопсуздук системаны такыр бузуп салды Иракта. Анын сырткары ошол маданий түшүнбөштүктөр, модернизациялык ийгиликсиздикке алып келди да. Так ушундай эле ката Америка Штаттары мисалы үчүн Украинада жашашкан да. Америка Штаттары, Британия, Орусия үчөө ошо Будапешт меморандумуна жол алышкан болчу. Украинада 91 жылдан кийин 3-чү дүйнөдөгү көлөмдөгү ядердик арсенал калган болчу да. Анан ошону колго алалы баары бир силердин баягы ядердик дүрмөттөрдүн ачкычы Москвада деп туруп, ошо кай бир нече жолу кыйнап, күчкө салып атып, коркутуп, акча убада берип ушундай жолдор менен акырында Украинаны Америка Штаттар ошол өзүнүн ядролук потенциалынан арылтканга жол салышты да, жол салдырышты. Ушул нерсе чоң ката болду да. Ушул ката анан кийин ошо өзүнө билдирди. Албетте, баягы арылуу келишимдерге кол коюлду. Ошо Орусия, Украина, АКШ ушундай Будапешттик меморандумду түздү. Түзгөнү менен баягы Британиянын АКШнын гарантиялары иштебей койду. Анткени ошол мандат баягы коопсуздукту убадалаган өлкөлөрдүн бири Украинага кол салды. Кол салганда ушул чоң ката экенин көрүндү да. Эгерде Украинада бүгүнкү күнү минималдуу түрдө болсо дагы, аз болсо дагы кандайдыр бир ядердик курал болсо, балким Орусия ага кол салмак эмес. 24 жылы бир алгач жолу Крымга кирип 14 жылы, анан 24 жылы да 2000 жылдар. Анан албетте бул деген азыркы дүйнөдөгү стабилдиктин жоктугуна алып келди да. Бул деген көрүгөш жеткен жок. Же атайын кылдыбы, же атайын эмес кылдыбы, көрүгөштүк жеткен жок. Америкалыктар дагы украиндыктар 3 күндүн ичинде Орусияга өтүп кетет деп ишенишкен да, согуш башталганда. Украиндиктер бүт планды бузду. Алар деген аябай кызуу каршы күрөшү башташты. Бул нерсе албетте бүт пландардын баарын кыйратты да. Америкалыктардын да күтүлгөн прогноздорун негизи ошо Орусиянын да пландарын. Бир чоң ката АКШ Талибан да, мисалы үчүн Афганистанга кириши. Талибан баягы кыйратылгандан кийин АКШ анын режимин жок кылгандан кийин кайра модернизация иштерин алып баралган жок.
Албетте бул жерде Кошмо Штаттардын негизи башкаруунун подходтору кайра баягы цивилизацияланган өлкөгө карагандай, анан сырткары баягы кайдыгерлик, аскерий администрациянын арасында баягы баштуу, акылдуу адамдарды тартпагандык, кайра эле баягы Европаны калыбына келтирүүчү Маршал планы сыяктуу планды жоктугу, баягы кайра эле баягы демократиялык институттарды күчкө салып киргизгендиги, кайра элди жакшылап окутпагандыгы, кайра пуштун валли деген ошонун баягы Афганистандын ошо ички укук системасын түшүнбөгөндүгү ушул бүт нерсе албетте ушул жерден дагы ийгиликсиз нерселерге алып келди. Афганистандагы коррупция өрчүдү. Коррупцияны туура эмес түшүнүп, баягы европалык мындай системасы менен подход кылып, алар да аны чеч алган жок. Аны ага бөгөт кое алган жок. Керек болсо, кээ бир критиктердин айтуусу боюнча Америка Штаттары тескерисинче ошол коррупцияга катышты. Керек болсо, ошол наркотрафикти жок кылмай эмес башкарышты деп айтып атышат да бир критиктер. Ошол нерселер анан аябай мультикультуралуу, мультимаданияттуу, ар кайсы баягы улуттардан турган ушул ар кандай пуштундар, тажиктер, хазарлар, өзбектер сыяктуу ар кандай элдердин аралашмасынан турган белужилерден мисалы турган адамдардын башын бириктирүү мүмкүн эмес эле. Аларды ар кайсы баягы өзүнүн топторунун укуктарын берип башкарыш керек эле, бирок ага да эч кандай күч жетпеди да Америка Штаттарынын. Аскерий ийгиликтер канча болбосо дагы ошо туура элге кандайдыр бир демократиялык түшүнүгүн өткөрүп, же болбосо жергиликтүү кичинекей-кичинекей диктатуралар түзүп тартипке келтирүү ушундай эч кандай идеялар болгон жок да америкалык администрацияларда. Анан бул идеяларды аткарганга дагы эч кандай мындай ниет да болгон жок. Анын негизи аскердик ийгиликке карабастан Афганистанда тынымсыз согуш улана берди дагы акырында ушул нерсе аябай мындай чыр чатакка күчөшүнө, элдин калктын жашоосунун начарлашына, Талибандын тобун кайра өсүшүнө алып келди да. Анан албетте союздаштарын такырында 20 жылга созулган согушта ошол администрациянын иштешинде кандайдыр бир эч кандай мындай туура мындай иш аракеттер болгон жок да. Анан негизи бул деген кайра Америка Штаттарынын Афганистандын кетишине алып келди. Кетиши дагы туура түрдө болгон жок. Мисалы үчүн аскерди чыгарылыш, аскерлердин чыгышы мындай туура тартип менен болгон жок да. Атайын ошо администрация алсыз болгону билинип калды. Мисалы үчүн Талибандын астында ошол Афганистандын өкмөтүнүн күчү жок экени билинди да. Жалпы элдин колдоосуна Афганистан өкмөтү ээ эмес экени билинди. Ошол нерсе аябай мындай туура эмес болду да. Ошол пландар, жакшы стратегиялар жакшы иштелип чыккан эместиги дагы байкалып калды. Эми азыр Израиль менен Иран тирешип атат. Израиль азыркы күндө ошол Хезбалла жана Хамас менен согушуп атат. Газаны жапыз кылып салды да, жер менен жексен кылып салды. Ливанды Хезбалла менен согушуп атат. Хезбаллада 100 000 аскер бар, анын баарын жеңиш кыйын да, өтө кыйын. Бирок кантсе да жаңы башчысын шайлашса да Наим Касемди, баары бир аны дагы өлтүрөбүз дешти Израиль. Анан эртең эгерде чын эле Иран куласа, аяталалардын режими куласа, жаңы Ирак болбойбу деген суроо туулууда да, жаңы даиштер пайда болбойбу ушул кайра эле. Анан кантип ушуга катышат? Ирандын да ядердик программасы бар, куралы көп. Ирандын да Кытай менен болгон аябай жакшы мындай байланыштары бар. Израиль баягы акыркы бомбалоодо алардын заводдорун бузса дагы, центрифугаларды баягы смеситель ракетный топливонун смесителдерин бузса дагы, шахет заводдорун бузса дагы ядердик программасын токтото алган жок. 2000 баллистикалык ракета Иранда дагы эле турат. Складтарды жардырса дагы баары бир ошол ракеталар турат да. Бүт баягы просун жок кылса дагы баары бир эл турат, пехота турат да. Анан ошону ошол менен эмне болот эгерде борбордук бийлик бузулса, бул жерден жаңы даиштер чыгабы? Ушул суроо турат да. Андагы бийликтин вакууму пайда болсо, аны кантип жөнгө алат? Иранда кризис болсо, НАТО союздашты менен Сауд Арабиясы жана башка өлкөлөр менен аймактык көнүктүштөр менен кызматташуу түзө алабы Америка Штаттары? Ошол суроолор турат да. Экономикалык жардам бере алабы? Экономикалык баягы кошумча, бул деген чоң эл, элдер көбөйдү. Баягы 2002 дүйнөлүк согуштан бери 2000 жылдары элдин саны кескин көбөйдү жер жүзүндө. Мурункудай 10 миллиард доллар бул жерден азыр эч кандай жардам бербейт. Бул жерге триллиондогон долларлар керек да. Мисалы үчүн Маршал планын ишке аткарыш үчүн ошол акча барбы? Кайдан ала алат ал акчаны? Ким берет ал акчаны? Кайсы коомчулук берет? Эгерде режим курулса, мисалы үчүн Орусия, Кытайдын таасири кандай болот ошол жерге?
Ошол суроолорго жооптор эмчекти жок да. Мисалы үчүн а Россия ыдырап кетсе Украина менен согушатып, Украинага 53 НАТО өлкөсү жардам берип атат, Орусияга Кытай жардам берип атат, Корея жардам берип атат, кээ бир өлкөлөр жардам берип атат. Бирок глобалдык түшү Иран жардам берет, бирок Иран өзү кыйынчылыкта да. Ошол Орусия ыдырап кетсе бүгүнкү күнү, ушундай ыдыроо кандай бир сигналдар болуп атат. Аны кантип жөнгө алат? Бир нече мамлекетке бөлүнүп кетсе, ал сценарийде глобалдык коопсуздук кантип камсыздай алат? Ядердик куралды кантип жөнгө ала алат да? Кантип ага көзөмөл жүргүзө алат? Суроолор көп, жооптор жок. Эгер ушундай болуп кетсе, анда бул жерде согуш болобу? Же мамлекеттерге бөлүнүп кетеби? Ал мамлекеттер тынч жашайбы? Куралды эмне кылат? Эртеси реванш группалары пайда болбойбу? Москвада мисалы үчүн кайра Орусияны теребиз деген. Ошол реванш группалары кайра кандуу согушту баштап ийбейби? Ушул суроолор турат да мисалы үчүн. Балтик өлкөлөрү Орусияга каршы да, а бирок Орусияда миллиондогон адамдар, кээ бирлер айтып атат, 140 миллион эмес деп. 140 миллион эмес болсо дагы 100 миллиондон ашып, эгерде ошол калк өзүнүн баягы стабилдүүлүгүн жоготсо, өзүн кандай алып барат? Кандай иш аракеттерди кылат? Ошо эч кандай жөнөкөй чечим бул жерде жок да. Ошон үчүн Америка Штаттары бүгүнкү күндө анын элитасы Евразияда согуш тынбай боло берсин, бирок согуш кичинекей болсун, дүйнөлүк согушка айланбасын деген ниети бар. Бирок биздин Евразияда мамлекеттердин эч кандай маселесин чечүүгө күчү да жок, планы да жок да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биздин тагдырыбызды чечүүчү пландар биздин эле колубузда да, башка бирөөнүн колунда эмес. Биз эле аларды чече алабыз. Биз эле ар бирибиз, ар бир мамлекет өзүнүн жоопкерчилигин өзүнүн колуна ала алат да, тагдырын колуна ала алат. Ошон үчүн бизге бул бүт маселелерди чечүү, тынчтык маселелерин чечүү ошол кичи мамлекет, Евразия мамлекеттеринин эле гана колунда калды. Чечиминде калды да. Америка Штаттары бүгүнкү күнү дүйнөлүк лидер болсо дагы өзү өз ыктыяры менен планы жок экенин көрсөтүүдө. Планы жок болсо, биздин баягы евразиялык мамлекеттерге бакубаттуу жашоонун планы бирдей болбосо, алардын пландары биздин пландар менен шайкеш келбесе, анда демек бул жерде жаңы глобалдык лидер пайда болот. Жана ушул жаңы глобалдык лидер бир өлкө эмес, бир нече өлкөлөрдүн биримдиги катары пайда болот деп ишенем да мен. Ошондой жөнөкөй жооп жок ушул суроого. Ошону силер эмне деп ойлойсуздар? Комментарийлерге жазгыла. Бизге глобалдык план керек да, стратегиялык план керек. Анан ар бирибизге да өзгөчө бизнес план керек да. Мисалы үчүн ишкерчиликти жашашыбыз керек. Биздин өлкөдө 6% ишкерчилик менен алек, 12% ишкерчилик менен алек болсо өнүгөбүз. Өнүксөк армиябыз да бекем болот, өзүбүздүн ордубузду Евразия мамлекеттеринин арасынан табабыз. Ушул автордук видеокурс жаздым. Ошого катталгыла, QR менен же шилтемелер менен видео астындагы сүрөттөмөсүндөгү. Анан 2-3 күндүн ичинде жооп келет, инструкция келет, эмне алыш керек экен. Анан окуп туруп, же болсо консультация бере баштайсыздар башкаларга, үйрөнүп туруп, кантип бизнес план жазган, же бизнес план жазып бересиңер, же өзүңүздөргө бизнес план жазып, ишкерчилигиңерди алып барып кетесиздер да. Андай эмесе, ошо каналды колдоп койсоңуздар болот, кааласаңыздар, кааласаңыздар колдобогула. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө. Кер тактикалык федерациясына мүчөлүккө киргиле, страйкбол ойногула, ден соолукка жакшы.